60 квадрат метр болгон кызыл кирпичтен салынган үй, видеонаблюдение, центральный канализация, угловой көчөдө жайгашкан, үйгө чейин асфальттанган 200 метр аралыкта жол, достор, бала бакча, мектептен эч бир көйгөй жок. Баасы 129 миң доллар деп атат, дагы сүйлөшүү жолдору болот. Үйгө баруу үчүн Келечек конушу, мына, бала бакча, мектептен көйгөй жок, 9-көчө, 60-үй дарегинде жайгашкан. Мына, Дордойдо иштегендер үчүн өтө сонун мүмкүнчүлүктөрдүн бири. Үйдүн көчө тарабында турабыз. Мына, көчөлөр угловой көчөдө жайгашкан, асфальттанган жолдон бир 200 метр аралыкта жайгашкан, достор. Анда эмесе тегеректи ушундай пескоблок менен тосулган. Көчөнүн размерин ала турган болсок, ушундан баштап аягына чейин, тиги столбодон ары көздөй, достор, экиге деле бөлсө ылайыктуу да экен. Кызыл китепте 6 сотух, фактически 7,5 сотух экен. Анда эмесе азыр ичин толук кандуу көрсөтөлү, достор. Кире бериш, киргенден короо абдан кенен. Пристройка кылам десеңиздер деле, бөлсөңүздөр деле, 3,5 сотуктан, 4 сотуктан тие тургандай. Мына, угловой көчө, өзүнчө дарбаза ачсаңар деле болот. Буякта закройный стол бар экен, электричество трехфазка, центральный канализация, коммуникациянын баардыгы эле бар. Мына, көчө тарабын ала турган болсок, ушундай жашылдандырууга бак дарактар. Андан сырткары кызыл кирпичтен салынган 160 квадрат метр болгон, буга чейин швейный цех болуп иштеген. Азыркы учурда үй деле кылсаңыздар болот же болбосо швейный цех деле кылсаңыздар болот. Ичин көрсөтөлү. Отопление кирген, оң тарапта топка, бул жаракта прачечный бөлмөсү. Түзөтө турган болсок, эшиктер сапаттуу, аппапакай болгон. Бул жагында холл болуп калат, терезелер пластиковый. Оң тарапка кире турган болсок, бир бөлмө. Тарапка кире турган болсок, бул жеринде экинчи бөлмө, кенен болгон, видеонаблюдение. Экинчи кабатты көрсөтөлү. Экинчи кабаттан көтөрүлгөндөн сол тарапта бир бөлмө жайгашкан. Анда эмесе, достор, экинчи кабатты, мына, санузел, душу бул жерде. Бул жагында дагы бир спальный, кенен болгон. Ошондой эле төртүнчү бөлмөсү, достор. Байланыш номери 0505 28 29 02 номерлерине байланыша бериңиздер. Базар жок Элдияр Доллар каналдарына катталып, достор, кенен үй издеп жүргөн, участогу да кенен экен. Дордойдон издеп жүргөн дос туугандар менен бөлүшкөндү унутпаңыздар. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.